Өрткө каршы кызматы, диспетчер Салиева. Силер ушундай суу качып турган жайларда жанагы ээн жерлерди сууга түшүрбөгөнгө аракет кылгыла, балдарды өзүнчө коюлбөгөнгө аракет кылгыла. Сууга үчүн өзүнүн баягы бассейндерге келгенде эрежелери турбайбы, ошолорду бир сыйра окуп, өзүңөрдүн коопсуздугуңар үчүн бир сыйра карап койсоңуздар. Биздин максат ошол да, баягы баардык сууга түшө турган жайларда суга түшүү коопсуздугун өйдө кырсыктарды алдын алып, ушундай профилактика иштерин жүргүзүп жүрөбүз. Талашат балдар, каалагандай түшөт. Мына могул жерде детский бар, детский тизеден кирет, карап турат. Мына бул жак Жаян бассейнинин куткаруучусу болуп иштейт экен. Адам атыңыз э? Бул жакта мисалы суга түшүүнүн эрежелерин, кандай коопсуздуктарды карайсың, эмне иш алып барасың? Кишилер келип секирбеш керек бассейнде, бири бирин түртпөш керек, бири бирин ыргытпаш керек бассейнге. Бири бирин ыргытып, антип мынтип, бири бирин чөктүрбөш керек да бассейнде. Дайыма келип, акырын эс алып, отуруп кетиш керек да. Өз балдарын карап туруш керек. Если бирдеме болуп кетсе, мен куткарам, мен куткаруучу болуп иштейм. Куткаруу иштерин жакшы эле билесиз, биринчи жардам көрсөткөндү билесиз. Ооба, билем.